2020-жылдан бери ушул мамлекеттик, ушул жогорку кызматтарда иштеп жүрүп, бул электр тармактары ишканасына терең ыраазычылык айтып кетебиз. Себеби күн болобу, түн болобу, түндө 1де болобу, каерде авариялык абал болсо дагы, ошол момент бара калып, ошол жерден чечип, тез аранын ичинде күйгүзүп, биздин жарандарга дагы жакшы өздөрүнүн жумуштарын, кызматтарын кылып берип атат. Мына жакынкы арада эле ушул жаңы конуштар боюнча дагы, ушул мен Өзгөрүш айылында иштеп турганда дагы беш жаңы конушка көчөсүнө, андан кийин дагы айыл өкмөтүнө барганда дагы ал жакта дагы үч көчөгө өзүнүн келген карагай зымдарын тартып, жакындан жардам берип жүрөт. Мындан сырткары плановый иштери боюнча дагы энергетика министринен дагы ушул Өзгөрүш айылынын центральный трассасына дагы карагай зымдар келип, аны дагы ушул жайдын убагында, күн жылууда өзү элге баягы убакыт саат күндүз өчүрүп, убагында ошолорду орнотуп берип, иштерин жасап берди. Мындан сырткары мына бүгүнкү күндө дагы ушул Акназаров айыл аймагында, Бакай ата айыл аймагында дагы жаңы конуштарга карагайдагы зымды тартып, мындан сырткары өздөрүнүн плановый иштерин дагы, кышка даярдык иштерин дагы жасап жатышат. Биз ыраазычылык айтабыз ушул энергетика министрлигинде, анын тармактарында, областына жана ушул райондун жетекчиликтерине терең ыраазычылык билгизип кетебиз.